Жакында эле бир кыз менен тааныштым, ачык айтып сүйлөштүк, кыз жигит болуп сүйлөшүп жүргөн жигити алдап кетти, намысым жок, алдап ыйлатып кетти дейт мага. Көңүлү бар, мага көңүлү бардай. Бирок мен кийин эстеп, намысы жок кыз алгам деп кыйнала беремби деп корком. Таза, тунук турмуш жолун баштагым келет. Азыр эки ойдо турам, кантсем болот, кеңеш бериңизчи. Жоолукчан кыздарыбыз көбөйүптүр, бирок жаштары да, жаштар уят кылып, көчөдө кыз жигит болуп жүрүп атышат, урушуп коюңузчу катуураак дейт. Жоолукта жүргөн эжелерибиздин баркын кетиришпесин, катасы болсо кечириңиз, биз сизди аябай сыйлайбыз дейт. Өткөндө бир суроо берген бирөө: мен ошол эме абийиринен ажырап калган кызга үйлөнсөм болобу деген суроо экен. Биз болот деп жооп бергенбиз, анткени ар кандай кокустук болуп калышы мүмкүн. Шарият боюнча ошол кыздык белгиси жок деп.